Чүнки ушул беттеш өзбекстандык Шерзод Ганиев менен Адис Талайбек улунун ортосунда орун алат. Адис Талайбек улу ушул ашыкча салмак алкуулан үчүн бир упай минус бир упай берилген. Өзбекстандык Шерзод Ганиев тууралуу айта турган болсок, 77 килограмм салмагы, боюнун узундугу 178 сантиметр, кармаш самбонун кармаш уруштуруу боюнча жана ушул спорттун аралаштыруу боюнча дагы Өзбекстандын чемпиону, күчүрмөн сан боюнча Өзбекстандын спорт чебери аткан мушкер бачан профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп, биринде жеңишке жетсе, 2 ирет жеңилүү менен жеңилүү жазасына тушар болуп, бир ирет тең чыккан. Ал ошол Рахимбек Тим спорт клубунун өкүлү. Анын мынтип толугу менен тааныштырып, бүткүчөлөрүн нокдаунга чукулат жана Адис Талайбек улун биз жеңиш менен куттуктайбыз. 23 жаштагы мекендешибиз буга чейин Wef Selection жана Wef Pro Fight 16 Wef Pro Fight 24 мелдешинде жеңишке жеткен Чыңгыз Изабековдун ошол тарбиялануучусу Танк деген дагы кайманатка конгон жана биз танкты мынтип чындыгында эле өзүнүн танк экенин дагы көрсөтүп кой десек болот жана жеңиши менен куттуктайбыз. Айтор Бали өзүн мыкты жагынан көрсөтө алды жана ал мынтип профессионалдык рингде 4-үнчү беттешинде дагы катар менен жеңишке жетип олтурат. Куттуктайбыз. Адис Талайбек улу чындыгында эле керемет жеңишке жетти. Кооз жана керемет өзгөчө жеңиш десек.